поскольку является одним из государств-учредителей. Бишкекте Шанхай кызматташтык уюмунун түзүлгөндүгүнүн 25 жылдыгына карата Шанхай руху долбоорунун алкагындагы өз ара пайдалуу кызматташтыктын жана туруктуу өнүгүүнүн көпүрөлөрү аттуу конференция өттү. Конференцияга мамлекеттик органдардын, дипломатиялык корпустун, илимий жана экспорттук чөйрөнүн, ишкер чөйрөнүн өкүлдөрү, ошондой эле эл аралык аналитиктер катышты. И в целом устойчиво развить использовать такое уникальное понятие, как шанхайский дух. Талкуу учурунда санариптик жана технологиялык кызматташтыктын келечегине, жакырчылыкты кыскартуу механизмдерине, социалдык жана административдик кызмат көрсөтүү системасын модернизациялоого, ошондой эле мамлекеттер аралык өз ара аракеттенүүнүн укуктук базасын чыңдоого өзгөчө көңүл бурулду. Ар бир мекеме, ар бир министрлик түшүндүрүп берсе, алар райондун деңгээлинде дагы көбү, областтык деңгээлинде дагы бар да кызматкерлер. Керекпи? Анткени биз унитардык мындай орто деңгээлдеги мамлекетпиз да территориясы боюнча, анан элдин саны боюнча. Ошондуктан бизге районда, областнойдагы мекемелер керекпи деген маселени да. Анан Кытай тарабынан дагы мындай жакшы мисалдарды аларды келтирип атат. Кээде мындай түз иштеген системаны түзүш керек. Анткени ар бир чечим бат аткарылыш керек деген багытта биз талкуу жүргүзүп жатабыз. Анын эң негизгиси Кытайда өнүккөн алар мындай санарип технологиясын киргизип алды да башкаруу системага. Бул да өтө мындай жакшы тажрыйба алар жагынан. Алар мисалы финанс жагынан чечимдерди даярдоо, талкуу жүргүзүү жана ишке ашыруу маселелерде технологияларды мындай кенен колдонушат. Бизде ошол тажрыйбаны азыр мындай билип көбүрөөк жана бүт нормативдик укуктук ченемдик актыларды изилдеп баштадык алардыкындагы. Иш-чара өзгөрүп жаткан геосаясий шарттарда Кыргыз Республикасы менен Кытай Эл Республикасынын ортосундагы стратегиялык кызматташтыктын багыттарын талкуулоого арналган маанилүү аянтча болду. Кытай Эл Республикасынын мамлекеттик башкаруу системасынын өзгөчөлүктөрү жана эффективдүү багыттары боюнча тажрыйба алмашуу тууралуу пикир алмашуулар болуп жатканын Шумкарбек Адилбек уулу билдирди. Бүгүнкү иш-чаранын негизги максаты ушул жыл сайын өтүп турган ушундай конференцияларды ушундай бир тиешелүү бир кандайдыр багыттарда өткөрүп, ошол багыттарга байланыштуу кандайдыр бир демилгелерди, көйгөйлөрдү талдоо. Бүгүн ушул биздин негизги тематикабыз бул ушул мамлекеттик башкаруу, ошол эле учурда бюрократиядан арылтуу боюнча иш-чараларды талкуулап атабыз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, март айынан баштап Атай президентибиздин жарлыгы чыккан. Ошол жарлыкка ылайык ушундай бюрократиядан арылтуу, мамлекеттик башкаруу системасынын эффективдүүлүгүн жогорулатуу боюнча жумуштар жүрүп атат. Ушул багытта дагы Кытай Эл Республикасынын тажрыйбасын изилдеп, алардын тажрыйбасын угуп, ошол эле учурда өзүңүздөр күбө болуп тургандай бул жерде бир топ ушундай эксперттер катышып атат. Ошол эксперттердин катышуусу менен талдоо жүргүзүп, тиешелүү тыянактарды чыгарганга аракет кылып атабыз. Бул иш-чарада Шанхай кызматташтык уюмунун алкагында Кыргыз Республикасы менен Кытай Эл Республикасынын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүктү чыңдоого багытталган практикалык сунуштарды иштеп чыгуу, ошондой эле эки өлкөнүн ортосунда гуманитардык байланышты өнүктүрүүгө жана Шанхай руху долбоорунун негизги баалуулуктарын жайылтууга өбөлгө түзүү ар кандай тармакта кызматташуу маселелери да талкууланды. Очень рада присутствовать на сегодняшней конференции. Прежде всего, выражаю благодарности Бүгүнкү конференцияга катышып жатканыма абдан кубанычтамын. Алгач Юстиция министрлигине жана Кыргыз Республикасынын президентине караштуу стратегиялык демилгелер улуттук институтуна бул иш-чараны өткөзүп жаткандыгы үчүн ыраазычылык билдирем. 2001 жылы Кытай, Кыргызстан, Тажикстан, Өзбекстан жана Россия мамлекеттеринин башчылары Шанхай кызматташтык уюмун түзүү боюнча декларацияга кол коюшкан. Расмий түрдө жаңы эл аралык уюм деп жарыялашкан. Учурда бул чоң эл аралык уюм дүйнөдө жана биздин аймактын өнүгүүсүндө маанилүү роль ойнойт. в нашем регионе и в мире в целом. Конференциянын жыйынтыгында Кыргызстан менен Кытайдын ортосундагы көп деңгээлдүү кызматташтыкты кеңейтүүгө, ошондой эле Шанхай рухунун негизги принциптерин өз ара ишенимди, тең укуктуулукту, ар түрдүүлүккө урмат көрсөтүүнү жана биргелешип өнүгүүгө умтулууну илгерилетүүгө багытталган практикалык сунуштар топтому иштелип чыкты.
Асель Сюркул кызы, Гүлчора Казымкулов, Азия ТВ, Бишкек. Дружелюбную, справедливую и правдивую общую семью ШОС.